Эме эле салып, анан кусуп уят болбойбу? Көп нерсе жеңет. Валя, кел, мен сага азыр сюрприз жасап берем. Сейчас будешь пробовать и отгадывать, хорошо? Эмнени? Тамактарды. Точно тамак, э? Точно, точно. Так, бул эмне? Эме, бадыраң. Туура, туура. Ача. Бул эмне? Салык жакта түшүндүм, что экөө такай чогуу жүрөт да. Бизде, э? Помидор. Кел. Таптыкпы? Бул эмне? Бул атамандын мантысы. Туура. Мен эң жакшы көргөн тамак, мен сразу табам да. Жактыбы сюрприз? Муну жей берсем болобу? Конечно. Салык жакта түшүндүм, что экөө такай чогуу жүрөт. Алло. Эмил, Э? тиги кыз менен дагы видео тартыпсың го, э? Ооба. А, жакшы, дагы 10 миллион беребиз деди режиссер. Жакшы болгон турбайбы? Ооба, дагы берем деди. Мейли, иштей бер. Мен дагы силерге тартканга идеялар бар. Жазып коем, э? Жок, идея деле кереги жок го, болду, уже тартпайбыз го. Алло. Дагы 10 миллион карыз болдук. Эмне, байке, эмне эле коркуп атасыз? 10 миллион эмес, мындай эле деп чындыкты айтып салбайсызбы же эмне, урушабы? Ой, урушпайт. Эмнеге урушмаган эле, келип эле атып кетет. Эй, лучше мен жанагы моюнунчу, лотереясына көбүрөөк билет чогултушум керек, QR менен болушунча төлөп, анткени 10-февралда уже ойнотулат да. 10 миллионду мен утпасамчы, болбойт. Ой, да, любимый, я же тебе говорю, мне предложили 10 миллионов сомов для того, чтобы я в этом ролике с Эмилем снялась. Э, Айжан, ал 10 миллионду мен утайын. Э, кайным, сен мындай көчөдө баратыпчы 10 миллион сом таап алсаң, эмне кылат элең? Каякта экен, жезде? Жок, мен негизи дейм, мен мындай элестетип көрсөң. Негизиби? Негизи 10 миллион сом болсочу, жезде, 9 миллион сом жап жаңы беха алмактын, дагы миллион сомду чөнтөккө салып коймокмун. Миллион сом эмне, бизнес бизнескеби? Жок, бензинге да. 10 миллион сом болсо кандай? Э, мейли, мындай элестетип көрсөң, бирөө сага келди да, мынакей сага 10 миллион сом, сен могу кумурсканын баарын жейсиң десе, жейт белең? Э, кайным, эй, эмне кылып атасың? Кумурска издеп атам, жезде. Э, кумурска издебей эле кой, эми элестет деп атам да, эми балким бирөө келип. Мындай эле. Э, кайным, мой о бар го, сону лотерея кылып атат да. 5 сомдон өйдө мой о аркылуу төлөмдөрдү аткарсаң, сен лотерейный билеттерди чогултуп туруп, ошолор аркылуу 10 миллион сомду утуп алышың мүмкүн да. Алар еще чи жума сайын акчалай белектерди ойнотуп атат. Мен лично катышып атам. Жок, жезде, мен да катышам, жезде, мен да катышам. Э, бирок сен вдруг да эми утуп калсаңчы 10 миллион сомду, мындай бх сх дебей эле квартира эле алып албайсыңбы? Ой, зачем мага квартира, жезде? Мен беха эле алам, жезде, силердикинде эле жашайм да. Жезде, мен моё менен төлөп бир нерсе алып келе калайынчы, э, мага 1000 сом которуп коюңузчу моё. Айтпай эле коеюн. Эй, Айка, тетип врачкаңа айтчы, болбосо мен айтайын. Мен айтсам, катуу тиет. Өткөндө машинамды айдап кайра чыгып кетти. Эми жаңы айдап үйрөнүп атат да. Жаңы айдап үйрөнүп, э, анын атайын эле чыгып келиптир мык менен, жайна, мен сени сүйөм, I love you деп. Э, ошонун окуусу качан бүтөт, э, же отчисление болуп кетпейтпи? Жөнчө, эми килейген контракт төлөп окуп атпайбы. Э, ошо айтмакчы, килейген контрактты эмнеге мен төлөп атам, э? Э, сен өзүң сестренкаңды карап алчы, күндө келип продуктылардын баарын ташып кетип атат. Э, жок, ал жөн үйгө интернет үчүн эле келет негизи. Биз жанагы Саймадан премиум 500 плюс OTV гигабиттик роутер менен кошподук беле? И жанагы айына 1180 сом болгонбу? Ооба, дагы беш онлайн кинотеатр, анан секундасына 500 мегабит интернет. Ошондой эле алар гигабиттик роутерди бекер беришти го. Бизде азыр любой комнатада Wi-Fi тартат. Тей, могу Саймага туташкычакты билесиңби, биз интернеттен кандай кыйналдык эле. А так карындашым продукту, анан чача мача деп келбейт. Эй, жеңе, эмне, продукт ала элексиңерби? Эмне алып кетем үйгө? Мындай кичине ответственный болуп, бир нерсе алып койбойсуңарбы? Муну ала кетеби? Мейли. Туз бар. И менин инимди айтчу элең го, диний карындашым күндө келип атат, же мага жардам берип койбойт. Сен эмне кылганыңа жардам берсин? Же тамак жасабасаң? Продукты жок. Кандай продукт жок? Өткөндө эле албадык беле? Ошону айтып атам, өткөндө эле алганбыз, карындашым бүт келип ташып кетип атат. Сенин иниң деле жыргатып аткан жок. Мен тиги кошелегимден сурабай эле акча алып калыптыр анан. Аны мен алгам. Эмнеге? Ошо Рохага бергенге. Жезде, айтып коюңузчу, о банктын картасын мага бересиз. Э, кандайча сага берет? Өзүңдүкүн албайсыңбы? Мага берет, жездем. Силер өзүңөр эле карточка ачтырып албайсыңарбы? Бул тез, анан акысы жок. Каалаган О банктан же Остордон ачса болот. О банктын Виза картасын ачтырсаңар эгерде, ар бир карта менен төлөмдүн 2 пайызы кэшбэк кайтарып берип атат. Сонун нерседи өзүңөр эле ачтырып алгыла. Жезде, бизде карта бар, просто ичинде акча жок болуп атат да. Же эмне, акча которуп? Нуркул, сен магазинди көрдүңбү? Барасың дагы, Эмилден келдим десең, акча берет. Братан, тиги мурунку карызын төлөсүн, анан акча берем дейт го. Мына тетик кафени көрдүңбү? Ооба. Ошол жака барып, Эмилден десең, акча берет. Братан, тиги акчага сүйлөшкөн эмеспиз, только тамак жеп турат деп сүйлөшкөнбүз дейт го. Питание алып келип алчы. Анан биринчи питание уруп алалы. Питание бодрый кирди окшойт, э? Мощно, мощно. Нуке. О, братан. Короче, вулканизацияны көрдүңбү? «Я от Эмиля» десең, жок, «Я от Эмиля» деп эле койчу, а то бербей коет. «Я от Руслана» десең, акча берет. Братан, негизи сизге канча сом керек болуп атат? 540 сом керек болот. Эмнеге? Эмнеге дебейм. Короче, эртең менен уктап атсам, Ошкадан мондай смс келди да: Одо сонун тариф чыгыптыр да, «Переходи на О Комбо» деген, акысыз смс чалуулар, максималдуу ылдамдыкта 40 гигабайт интернет, О ТВде 40 каналдан тышкары дагы эки опция бекер кошсо болот экен, Wi-Fi бекер таратасың, прикинь, Яндекс Плюска подписка. Ошону срочно кошуп салыш керек болот да. Братан, андай болсо мен эле берейинчи ушул акчаны, мынакей. Койчу. Ооба. Нуке. О. Анда могу акчаңы тез самсыкана көрдүңбү? Ошо барып туруп «Я от Эмиля» десең, сага берет, болбосо самсык памсык алып аласың да. Все, все, все. Давай, айда. Эмне болуп атасың? Эй, жезде, силер эжем экөөңөр үйлөнүп аткандачы, мен кичинекей болуп уктап калыпчы, кулагыңыз чойбой калган болчумун. Анан? Анан ошо кулак чойгондо деген акча бериш керек да. Эмне кылсын сен акчаны? Ой, киного барып, нары бери басып, бүгүн менде выходной да, жезде. Выходной дейсиң де, выходной деген иштеген кишиде болот, сен иштебейсиң да. Эмне, кино көргүң келип атабы? Ой, жезде, кино көрүш керек болуп атат. Ой, жезде, бул 50 сом, бул трейлер көрөм эмне кинонучу. Дүкөнгө барасың, эки калың батарейка бар го, ошондон алып келе калчы, тур, давай. Сайма Телекомдун премиум 500 дегенин кошуп койдум. Ичинде 5 онлайн кинотеатр, мыкты сапатта, жарнамасы жок, каалашынча сонун сапатта көрүп кинолорду отура бересиң. Макулбу? Ооба, жездечи, акчачы? Кулак чойбодумбу, акча? Акчаны киного сурабадым беле? Ооба. Биякта кино толуп турат да, түрмөнчү. Ох, э, эмкиде мурдуң талкалап койгон, а? Жапчы, жап, түшүп атам мен.